Амансыңар, урматтуу мекендештер! Бүгүн күнгө так 13-июнь, Москва шаары, аэропорт Шереметьево, Москва Ош багыты боюнча биринчи чартердик рейс. Талант, Талант, бери алып кел, бери алып кел, бери алып, тиги кишини бери алып. Все, все. Өт, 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 бияка өт, тез өткүл, давайте. Бүгүнкү Москва Ош багыты боюнча рейс, чартер рейс. Жалаң аял кишилер, боюнда барлар, колдорунда балдар барлар. Вот ушундай. Буюрса. Карма. Колун тартып турасың, макулбу? Тартып турасың, макулбу? Элди тартып ушинтип турасың, сүйтөсүң, макулбу? Урматтуу туугандар, мекендештер, элчибиз Аликбек Жешукулович өзү келди азыр. Мына сиздер менен ушу бүгүнкү тарыхый күндө жакшы бир узатып коеюн депчи. Бүгүн Москва Ош багыты боюнча чартердик рейс уюштурулган, билесиңер. Ошон үчүн бир эки жакшы сөздөр менен бир жакшы бир бата берип, жакшы бир узатып коелу деп келип отурушат. Урматтуу туугандар, бир 5 мүнөткө көңүл буруп кал, а? Угулбай жаткан болсо, жакыныраак келгиле. Анда эмесе сөз кезеги Аликбек Жешукулович сизде. Рахмат. Урматтуу биздин кыздарыбыз, эжелерибиз, апаларыбыз, бүгүнкү тарыхый нерсе болуп атат. Ошко биринчи женский рейс болуп атат. Бул биздин президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдун тапшырмасы боюнча элчилик Россиянын бийлиги менен, авиация менен, ички иштер министри менен сүйлөшүп атып, сиздерге чоң самолет алып берди. Билесиңер, Ошко 176 орундук эле уччу. Эми 196 орундук чоң самолет көтөрүп атабыз сиздер үчүн. И баягы эле эң негизги бул символдук, мен дагы айтып кетейин, мына ымыркай балдарыбыз, кош бойлуу биздин кыздарыбыз, келиндерибиз, силер Кыргызстандын келечегин алып баратасыңар Бишкекке. Биздин балдарыбызды, кыргыз элин намызын өйдө көтөрүп, кыргыз элинин келечегин алып баратасыңар. Ошол себептен сиздерге баарыңарга ден соолук, өзгөчө кош бойлууларга аман эсен көз жарып алгыла. Биздин балдарыбыз бактылуу таалайлуу болуп, элибизде тынчтык болуп, жолуңар ачык болуп, ар дайым Кудай колдоп, жакшы кыргыздын баягы сыймыктана турган биздин балдарыбыз, кыздарыбыз болсун келечекте. Ата энесин, бир туугандарын сыймыктанган, жалпы кыргыз эл сыймыктанган, ата энесин баккан, жакшы караган, ыймандуу кыргыз кыздар болсун. Сиздерге болсо ар бир үй бүлөдө бактылуу, таалайлуу болгула, аманчылык болсун, жакшылык болсун, аман эсен баргыла. Анан дагы мен эми батага силерге бата берип коеюн сиздерге. Кудай баарыңарды колдоп, кыргыз элин колдоп, аманчылык болуп, ырыскы берекелүү болуп, элибиз тынч жашап, мамлекетибиз өнүгүп өсүп, ушул жерде турган биздин кыздарыбыз, келиндерибиз, апаларыбыз бактылуу болуп, эркектер менен сыймыктанып, уулдар менен сыймыктанып, кыздар менен сыймыктанып, ар дайым ушундай жакшы маанайда болуп, аман эсен баргыла Кыргызстаныбызга. Амин. Амин. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат сизге да.